Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 21-июл 2025 жыл. Мен сиздерге шаарга караган, баарыңыздар эле билген западный тарапта жайгашкан Кызыл Байрак айылынан сатыла турган жер участок жөнүндө информация бермекчимин. Бул жер шаарга карайт. Сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан жер участок жөнүндө шашылбай маалымат берейин. Западныйдагы шаарга караган Ишкабан айылына киресиздер. Түз жүрүп келсеңиздер, Ишкабан бүтөт. Анан сол тарапта карасаңыздар, мына Кызыл Байрак айылы деген жазууну көрө аласыздар. Ушул жазуудан өтүп эле мына солго бурулуп, ичкери тарапка 100 метр жүрүп барсаңыздар, канал. Каналдан өтсөңүздөр, ал Кызыл Байрак айылынын жаңы конушу. Жаңы конуштун өйдө тарабына чыгып барыңыздар, мен сиздерге жер участок жөнүндө маалымат берейин. Шаарга карайт. Кызыл Байракты билесиздер, Западныйга өтө жакын, жолдор асфальт и 127-маршрутка дагы бул жака каттайт. Каналдан өтүп, оңго бурулуп, мына бул мен тарапка түп түз жүрүп келсеңиздер, 200 метр сол тараптан мына Сары Зоо эки, 12-көчө. Түп түз 300 метр чыгып, сол тарапты карасаңыздар, сатылуучу жер участогубуз жайгашкан. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жер участоктун алдына дагы келип калдым. Бул ошондо Кызыл Байрак айылынын жаңы конушу. Канал тараптан эсептеп, сиздер мына бул мен айткан акыркы 11-көчөгө киресиздер. Көчөлөрү шагыл, ушул жери мага жакты. 11-көчөнүн эле мына боюнда сатылуучу жер участогубуз турат, сатыкка чыгып атат мындай айтканда. Так, панорамный жер экен. Ушул жерден үйлөрдүн саны, айылдын бурч бурчтары көрүнүп турат, деги эле шаар көрүнүп турат, туугандар. Бул жак болсо Оштун символу болгон Сулайман тоо. Жакшы, көчөлөрү шагыл, свет мына көрүп атасыздар бар, прожекторлор орнотулган. Суу маселесине келе турган болсок, ошол мен жанагы айткан каналдан сууну тарттырып аласыздар. Көп эле сууну алып чыгып алган, моторду коюп туруп эле. Бирок келечеги бар жер, шаарга карайт. Кудай буюрса, барып барып бул жака дагы суу келип, көтөрүлүп кетет. Сиздерге эми границаларын түшүндүрөйүн. Мына бул жак 11-көчө, шагыл, и ушул казыктан баштап бул жака чейин, машина тарапка чейин 20 метр көчө тарабы, и мына казып койгон жерден жогору тарапка 30 метр. 20га 30 болгон квадратный сонун жер экен. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Сиз албасаңыз, башка бир адамга алып калышына себепчи болосуз. Анан, туугандар, мына ушул 6 соток сатыкка чыгып атат. Көчөнүн эле бою 20га 30, кызыл китеби бар. А нары жагында уже участок жок. Жайыт о тоого чейин кааласаңыздар тосуп, мал баксаңыздар болот, тоок баксаңыздар болот. Бак кылып, ушундай бир кошумча мал чарбачылык, дыйканчылык бизнесин кылсаңыздар болот. Эми карап көрөсүздөр, тоого чейин көрүп атасыздар, өтө место көп, тоонун түбүндө эмес мындай айтканда. И беш кошкон эл, ар ким ар жактан көчүп келип жашап атат. Сиздер эми ал жагынан кыжылат болбоңуздар, ала бериңиздер. Кызыл Байракта билесиздер, мектеп, садик бар. Кызыл Байракта маршруттук каттамы бар, мечити бар. Кызыл Байракта 127-маршрутка ушул Кызыл Байракка чейин келип калган, эске алыңыздар, эске алыңыздар, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Западныйга 10 минутада жөн эле кирип барасыздар. Западныйда мына запчасть базар, машина базар, мөмө жемиш базар, кийим базар, стройматериал саткан базар, баардыгы Западныйга көчтү. Өтө сонун болуп өнүгүп кетти Западный. Андыктан алсаңыздар, утасыздар. Мына 6 соток. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 1 800 000 сом, анан кеми бар. Ээсинин номери экранда жазылып турат, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чарбаңыздар.